Assalomu alaykum egendeşler, Ma'lumot Gazet kanalining ko'rishlari. Bugun 23 yanvar 2022 yil. Bul chorlishda bo'lsa, jalang kamri unalari tortiladi. Buna ko'rib turasizlar, mana 40-chi ko'zuvundagi restaylingdan degan. Shu unadan tortib boshlayin. 2,5 avion, basi 10,900 dollar ekan, telefon nomeri turadi, chala berasizlar. Все опции деп жазып қойып тур. Унанын Дөңгөлөктөрү кышкы липучка, мына кузов абалын көрүп турасыздар. Салондарды көзөт коюн. Ассаламу алейкум баке. Кандай жаксызбы? Жакшы. Салону без үй отургучтары үйлөр экен, э? Монитор, чоң монитору бар экен. Пробег 179,000. Бул километр, э? Миль. Жакшы. Отургучтардын электроприваттары бар. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Камри. Издесеңиздер, байланышка чыгасыздар. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар, бул жерде дагы Камри. 40-чы кузовунда. Дористай. 2007 150,000 жүрүптүр. Баасы 9,200 доллар. Телефон номери турат. Европейец деп жазып койуптур. 3,5 объем экен. Пробег 150,000 жүрүптүр. Азыр эле жүрүп турна. Кузов абалын көрүп турасыздар. Унанын дөңгөлөктөрү кышкы липучкадан экен. Салонун тартып көзөтүп коюн. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Машинист тарта кетейин, туугандар, мына салону өзү бежевый кожаный салон экен. Отургучтарында подогревтери бар. Канча? 150,000 эле жүргөн муна? Да, пробег. Километрби же мильби? Километр, он. Отургучтардын электроприваттары менен экен, э? Жакшы. Унан көрүп турасыздар, кузов абалы. Жакшы, V6 3,5 объем. Турбо пушка гонка. Мына бул жерде дагы бир Камри. 53 кузовунда рестайлинг. Американец. Кузов абалын көрүп турасыздар. Унанын дөңгөлөктөрү кышкы липучкадан экен. Баасы 14,200 доллар. Телефон номери 709-21-22-09 экен. 2015 жылы чыгарылган. Салонун көрөлү. Салон. Салонун мынакей ачык экен, туугандар. Салону кожаный салон. Отургучтарында велюр менен кожа комбинацияланган, комбинированный. Пробег 165,000 километр экен. Мультироль, монитор. Отургучтардын электроприваттары менен. Жакшы, чала бересиздер. Камри 40-чы кузовунда рестайлинг. Чыгарылган жылы 2010, 2,5 объем. Баасы 12,500 экен. Телефон номери турат, чаласыздар. Авто в отличном состоянии деп жазып коюптур. Мына кузов абалы, сыртынан көрүнүшү чындап эле жакшы көрүнөт экен. Дөңгөлөктөрү болсо кышкы протекторлору липучка, мына салону серый салон. Отургучтардын электроприваттары барбы жокпу көрүнбөдү. Ээсине байланышка чыгып толук маалымат суроо аласыздар. Открыто? Ачыктайт. Анда тарта кетейин. Отургучтары бүлүр экен. Электроприваттары бар экен мынакей. Мультироль панель. Көрүп турасыздар, ушундай абалда салондун абалын көрдүңүздөр. Тарта кетейинби? Жеңил машина тартып жүрөт эле мында. Жеңил машина тартып жүрөт эле, моңоңуз тарта кетейин аке. Мына туугандар, Prius. Баасы канча болот, шеф? 13,500. 2015 18 объем экен мына. Телефон номери 707-92-19-19, туура айттымбы? Автомат. Кыргызстан качан келген баке буна? Жайында келген. Быйыл келген. Ой, былтыр келген, 2021 жайында. Жакшы. Унаада Бес Күлчөй достук опциясы. Сиз биринчи бул жерде
Кыргызстанда жүргөнүнө жарым жыл болуптур. Улуунан алсаңыздар Кыргызстанда экинчи эси болот экенсиздер. Уна канча жүрүп калган байке? Пробег канча болуп калды? Пробег аз эле. Аз эле? Отуруштары велюрдан экен байке? Кыргызстанга келгенде 3000 км эле жүрдү. Тез эмес, тез эле. Маалымат кежи деген. Плюс. Чала бересиздер, кузов абалы жакшы экен, Кыргызстанга келгенине жарым жыл болуптур. Кыргызстанга келгенден бери канча жыл деди? Ой, канча 3000-4000 эле жүргөн деди. Камрина, көрүп турасыздар, 30. Басы 6900 экен, 2003-2004 объем. Телефон номерине чала бересиздер. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салонун көрүп калды, салон. Салону. Салону серий. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Окей, тандар, салон серий экен. Отуруштар велюрбу же кожунубу? Велюр. Велюр. 57-23-16-49 чалыңыздар, срочно акча керек. Жакшы мына. Телефон номерин айтты. Чаласыздар. Я. Унанын кузов абалын көрдүңүздөр? Жок. Бул жерде дагы бир 40-нчы кузовунда Камри турат. Камри. Сараковка рестайлинг деп коет го. Ушулуна. Коробка автомат. Пробег 218 000 жүрүптүр. Басы 12 000 доллар, 2011, 2.5 объем. Телефон номери. Унанын дөңгөлөгү болсо кышкы мындай липучка экен. Көрдүңүздөр, протекторлордун абалдары жакшы. Салонун көрөлү. Ассаламу алейкум байке, кандайсыз? Жакшыбы? Машине тийбейт экен, алыштаңыз анда. Мынакей туугандар, салон бежевый, отуруштары велюрдан. Салону таптаза, тыкан экен байке. Могул километрби же милби? Километр. Километр. Жакшы. Километр градус. Жакшы. Отуруштарында электроприваттары бар. Кузов абалын көрдүңүздөр, жакшы эле, таза эле экен. Мына мунун жанында эле Камри американец 53 кузовунда дорестайлинг. Кузов абалын көрүп турасыздар. Чыгарылган жылы 2013 экен, 2.5 объем, басы 13400 доллар. Телефон номери турат, чала бересиздер. Мен болсо унанын кузовун, салонун тартып көрсөтөйүн. Дөңгөлөктөрү болсо жайкы экен. Салон ачыкпы? Салон мындай бежевый, анан кара комбинация болуптур. Отуруштары велюр экен, көрүп турасыздар. Панел монитору бар, пробег көрүнбөй деген мультироль. Кыскасы LE комплектациясындагы камералардын бири. Жакшы, байланышка чыга бересиздер. Ал тарапта дагы 30-нчу кузовунда камера турат. 2.4 объем экен. Дөңгөлөктөрү кышкы липучка. Басы 9000 доллар. 2.4 объем, 2002. Мына телефон номери турат. Чала бересиздер. Салон көрөлү. Салон. Ассаламу алейкум байке. Машинесин тартып кетейин ана. Тогондар салону кара, көзүнүн салон. Отуруштарында подогревтерине чейин бар экен. Мунаңыз канча жүрүп калган шеф? Жок, 33000. Жок. 282000 жүрүптүр. Басы 9000 долларбы же тура эмес окуп алдымбы? 9000 доллар базар басы. Мына туугандар, отуруштарында электроприват бар. Газ дагы барбы мунада? Пропанбы же? Пропан. Мунада газовый оборудованиеси дагы бар экен. Пропан. Чала бересиздер. Мына мунун катарында эле дагы бир Камри
Унусулак 30-чу козуунда турист айылынан. Басы 7800ге 2324 объём да. Телефон номери. Турат чаластар, унанын дөңгөлөктөрү. Кышкы липучка. Кузов алын көрүп турасыздар. Салондарды көрсөтүп коём да, салон. Салону тёмно серый экен. Жакшы. Мына бул жерде дагы бир камера. Көрүп турасыздар, трансны номерде турат. Грузиянын трансны номери. 53 кузов. Рестайлинг. Дөңгөлөктөрү жайкы экен. Басы 15 000 доллар, 2015, 2,5 объём, пробег 161 000, телефон номери. Автомат, салону. Салоны мына тёмно серый кара салондон, отуруштары комбинированный кожа, велюр менен кожа аралашкан комбинация болгон. Эски комплектациясындагы камерлердин бири экен. Мон ушунда американец гибрид турат. Ушул камерени тартып туруп видеону жыйынтыктайын. Басы 13 000 доллар, 2012, 2,5 объём, пробег 136 000 миль, телефон номери турат. Чала бересиздер. Дөңгөлөктөрү резинасы кышкы липучка. Кузов алын көрүп турасыздар. Унада мындай бес ключой достук опциясы бар экен. Салонун көрөлү. Ассалам алейкум эке. Кандай жаксызбы? Аш болсун. Так, мына туугандар салону серый кара менен комбинация болуптур. Пробег 136 000 миль. Жакшы. Отуруштары велюрбу же кожобу? Велюр э? Жакшы. Элие. Жакшы туугандар. Видео лайк басып каналга катталыңыздар. Амал 70-чи кузовту тарта кетейинчи. 70 гибрид экен. Басы 28 000 доллар, 2018, 2,5 объём. Телефон номери. Турат чала бересиздер. Салонун көрсөтүп коёюн. Унада бес ключой достук опциясы бар экен. Ассаламу алейкум эке. Кандай жаксызбы эке? Машинеси сатасызбы? Тартып коёюн анда. Гибрид, старт-стоп. Отуруштарында подогревтери. Салон кожаный. Фотологу таптаза. Канча жүрүп калган шефт мына? Пробег. 94 000 миль э? 94 000 миль жүргөн. Мынакей туугандар. Акыркы поколениясынын акыркы кузовунда Камри. Ол Range Rover'де тартып койчу дейт, тарта кетейин анда. 2006 4-эки объём экен. Басы 11 000 доллар, мына телефон номери. Мен эс деп жазып коюп тур. Алмаштыруу жолдорун карайт экен. Салондарды көрсөтүп коёюн аке. Мен эс. Кандай унааларды карайсыздар? Карайбыз, кандай болсо. Пробег 336 000, салону бежевый э. Отуруштары кожаный. Отуруштарында электроприват, память сидений деген бүт жабдуулары бар экен э. Жакшы. Чала бересиздер. Range Rover Super Charge. Жакшы, видео лайк басып каналга катталыңыздар.